Медер палуан бүгін өте чоң ат миниптир. Медер бұл қандай ат бұл? Российский. Берчи маалыматтан да қандай ат бұл, қаяқтан келген, жашы қаншада? Жашы 5-6 екен. 5-6 да. Бақа келесі жақсы екен. Күшті бар. Мақта Бойы қанша шығады? Өте эле чоң ат екен ғой бұл. 170 170-тен жоғарырақ окшойт го. Теп тиштеп андай өнөрлөрү жокпу? Жоқ, жоқ. Тугандар ушул ат сатылат экен, ушул медер минген ат сатылат экен, российский порода. Ичине айдачы, бастырчы. Жеңилдигини көрөлү. Үйүргө коюлган экен бул ат. Айгырда жүрген жайларда. Айгырда жүргөн, а? Үйүрү гаранта. Улагы гаранта. Улагы гаранта дейм. Мусалатмен келет. Путколдору таза, а? Таза. Бойы 1.75-1.77-ге барат экен примерно мындай. Ат өтө эле чоң ат экен. Медер бул ат сатылат деп калдың, акчасы канча? Акчасы миллион кам бар дейт. Миллион? Башка. Кандай номерге байланышка чыгат анда? Мен номер берип коет. Айта бер номериңди. 78 78 мен. менен. 25 10 35. 25-10-35 номерге кайрылсаңыздар, ушул Медер палуан ушул ат жөнүндө толук маалымат берет экен. Кайман аты бар экен бул аттын? Жок. Аты жок экен.